Кыргызстандын чарбачылыктары Евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүнө жашылча экспортунун көлөмүн жогорулатып жатат. Чүй облусунун бакча өсүмдүктөрү бирдиктүү экономикалык мейкиндиктеги мамлекеттерге ташылып жүргөнүнө бир нече жыл болгон. Негизинен сыртка капуста, баклажан, болгар, мурчу жана помидор жеткирилет. Новичок деген сорт. Помидордун бул түрү новичок деп аталат. Бир бөлүгүн Каравалтадагы заводко тапшырабыз. Ал эми калган бөлүгүн Орусия, Казакстан жана Тажикстанга экспорттойбуз. Помидордун бул сорту узак мезгил сакталат. Ошондой эле ташылган кезде өз калыбында калат. Алар көбүнчө аш татымдарды даярдоодо пайдаланылат. Дамы жакшы. Кыргызстандагы жаңы пахта аймагы жашылча өндүрүшү боюнча көч башында турат. Табигый өсүмдүктөрдүн негизги бөлүгү Орусия, Армения менен чек аралаш Казакстан, Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүнө экспортолот. Өткөн жылы жергиликтүү дыйкандар тышкы рынокко 10 000 тоннага жакын өнүм жеткирген. Ал жалпы жашылча экспортунун 1/7 бөлүгү. Кезектеги эгин жараянынан да мол өнүм жыйноо көздөлгөн.